Штатов дегенде, мен ойлойм, ошол маселе. 11 адам мынаны ишти кыла албайт. Бүт мамлекетти 11 адам, там эки отдел эле болот да, алар эмне кыла алат? Азыр 63 болгондо жетишпей жатыр. Спорт деген башталат кичинекей мезгилден, жаш балдардан. Насколько биз жаш балдарды, кичинекей айылда балдарды колдоп, чоңойтуп, өстүрүп, ошону жашарга, бизде биякта чоң спорт болушу керек. Бул караса, келечек болбойт. Биз ошого келип күйүп атабыз. Я вам просто могу сказать такую ситуацию, напомнить одну это. Такой был Министерство водного хозяйства, очень большое Министерство водного хозяйства СССР. Когда развалился Союз, это Министерство водного хозяйства сделали департаментом водного хозяйства. И за это сегодня мы получаем то, что есть. Ни воды, ни поливной, ничего. Это, я могу сказать, это подрыв нашему спорту сегодня, то, что хотят сделать. Бир суроо да: Парижге кантип даярданабыз, мисалы? Бир суроо: кантип ушул келечек дегенде бизди департамент кылып койсо, 11 кишинин колунан келе алабы ушул нерсе? Ушунча улуттук курама командаларды олимпиадага даярдык көрө алабы, дүйнө жүзүндө даярдык көрө алабы? Мисалы, госагентство бүгүнкү күндө 63 штат сотрудник да. 63 анын отделы: юридический отделы бар, международный отделы бар, эки спорт отделы бар, эки аудит бар. Ошонун баарын биз алып койсок, кандай иш чара жүрөт, кандай болот, кандай биз оокат кылабыз? Менин оюмча, кыргыз спортунун деңгээлин бүгүнкү күндө өйдө көтөрүш керек. Роскомспорт кылабызбы, министерство кылабызбы?